Интернационал айылынын айыл башчысы Жумабай Мырзаел Жолдошевичмин. Мен 29 күнү түнү саат 11лер чамасында биз ага чейин элдерди эвакуация кылып, баардыгы бала чакалар чыгарганбыз, айылда эч ким калган эмес болчу. Анан түндө саат 11лер чамасында бир эки үй өрттөндү деген кабар келди. Анан ал жерге барганга мүмкүнчүлүк болбоду. Бир экөө барган экен, аны атып салды деген. Атып салды. Атып салды деп деген кабар келди. Дагы эле түндө кооптуу болгондон бара албай, эртеси күнү эртең менен саат 9, 9:30дар чамасында ошол жерге өтүп бардым. Дагы барсам, көчөнүн башында үйдүн жанында жашынып, бир он чакты ошол жерде айланып чөйрөнү балдар турган экен, жигиттер. Анан мен айттым: «Эмне болуп атат?» Барганга бой эмне, кимдер бар десем, «Максат жактан снайпер менен атат» деди. Анда дедим мен: «Силер тура тургула, мен бирөөнүн баласына жооп бересиң да, мен эмне болсун, өзүм барайын», — дедим. Дагы жанагы машинада каза болгон балдардын жанына жетпей, үч үй өйдө жагында кыргыздын үйгө жайланып алган экен. Тажиктерби? Тажиктер. Анан токтотам деп эле токтотту, бери бас деди. Колумдан тартып үйгө киргизип, ошол жерде мени Тажикстанга алып кирип кетти. Кыргызстандын территориясында сизди кармап алышты? Кыргызстандын территориясында үч төрт үй бери кыргыздын үйгө жайланып алып, ошол жерден Тажикстанга мени алып кирип кетишти. Алар алып кирип кетиши, анан алар полный кармагандан эле колго наручник, колду байлап, көздү байлап, бутту байлап алып кирип кетишти. Ошону менен баргандан кайтканга чейин, кыскасы, токмоктоп: «Силер кыргыздарга, кыргыздар тажиктерден эмне жамандык көрдүңөр? Тажиктерди кыргыздар мынантип кыйнап атат, жылда силер ушундайсыңер», — деген ар түрдүү маселелер, сөздөр да. Шылтоо бирдекени айтат, жооп кайтарсаң, андай эмес, мындай дейт да. Тажикче түшүнөсүз да сиз, тажик тилин? Анча мынча түшүнөм, бирок толкун бир неме жок да, кыскасы. Ошондон уруп согуп баягыдай кылып атты. Бир бетонго эле отургузуп коюп, мага чейин айылымдагы ошол жерде өрттөнгөн үйдүн ээсин алып кирген экен. Анан кийин өчүрөм деген барга төрт баланы алып кирген экен. Айылымдан бешөө бар экен, мен алтынчысы болдум. Анан Бешкенттен бирөө, Аркадан бирөө, Сүлтүдөн бирөө, ошону менен общий тогуз киши экенбиз. Бирибизди бирибиз тааныбайбыз, көзүбүздү байлап койгон. Мындай урганда балдардын бакырганы угулат. Ошентип атып, эртеси күнү эртең менен уже бияктан, биздин тараптан мындай сүйлөшүүлөр болуп атты окшойт. Анан мен ага эртең менен туруп көмөкчүмүн да, анан начальницасы: «Бул махалла раиси?» — деп ошентип туруп, анан «Жемпир алып чыгып бергиле» деди. Бир жемпир алып чыгып берди. Кийгенден кийин, анан бир аздан кийин бирөөгө, бир милиция баласы мага телефон алып келип берди. «Раис, — деди, — сүйлөш», — деди. Бирөө сүйлөшүп, ушундай ушундай деп сүйлөштүм. Жанындагылар сразу анан көзүбүздү чечиптик. Ол мезгилде сүйлөштүм, ошондон кийин алар пытырашып калды, өзгөрүп калды дагы. Анан сүйлөшкөндөн кийин, отургандан кийин самын памын алып чыгып берип, «Раис, душ кылсын». Телефон сүйлөшүүдөн кийин алар сиздерге мындай башкача мамиле мамилеси кылып сөз өзгөрдү, э? Телефон менен мен бирөө менен сүйлөштүрдү. Ким менен сүйлөштүңүз? Ким менен сүйлөштүңүз? Мен крышадан кеткенмин вообще. Ошол мезгилде нормально сүйлөштүм, ким менен сүйлөшкөнүмдү унутуп калдым да. Жанымдагылар айтат, олар «шеф, шеф» деп сүйлөп атты, өздөрүнүн начальниги окшобойт дейт. Мен ойлойм, өзүнүн жетекчилеринин бирөө менен байланыштырды окшобойт деген ойдомун. Анан ошондон өзгөрдү дагы, душка түшкүлө дедим. Мен айттым: «Баардыгы душка түшөт», — дедим. Себеби жерде отурганбыз, томологонбуз. Анан ошентип, анан баардыгыбызды душка түшүрүп чыкканча, колбаса, сосискини кууруп, полный нан пандары коюп, столду жакшылап, чай пайды берип: «Мына биз силерге чай берип, мынаны сыйлап атабыз, кыргыздар тажиктерди ушинтип атабы?» — дегендей сөздөрдү айтып, кыскасы, кайтарыбызда жакшы сүйлөп, бияка айтып барбасын же айтпасын деген мааниде бизди жакшы сүйлөп, баягыдай кылып чыгарышты да алар. Канча күн турдуңуздар ошол жакта? Мен 33 жыл. Наркылар 29-у түнү 11де чыккан. Мен эртеси 30 күнү 9:30, 10до түшкөн болсом. Урматтуу көрөрмандар, биз Бири күнү, э? чыгып жатабыз мына, ошондуктан Бири күн түштөн кийин. сапаты бир аз сапатсыз 5-6 болуп атат. кечке маал чыктык да. Албетте, кечирим сурайбыз. Ошо. Эме, кайсы жерлериңизге урду, эмне менен урду, көрсөтүп берсеңиз. Ар түрдүү нерсе менен. Мына экөөнүн вообще кыйылып алып, 3 күн бери жак болуп калган. А сиз больницада 10 күн жаттыңызбы? Жок, ал 5 күн да. 5 күн жаттыңыз. 1инен 6сына чейин 17. Анан мынау кабыргалар үчөө сыныптыр. Кабыргаңыз сынган, э? Ооба. Мына эмесин. Тажик Мынакей. тараптан мына ушундай ур токмокко алынган. Мына кабыргалары сынып, могу ичтери көгөрүп атат, э. Азыр эме Арт жагымда да болуш керек, мен арт жагымды тура бериңиз, тура бериңиз, арт жагыңызда. Тажик тарап барымтага алып, өзүнүн Тажикстандын шаарлары. Азыр эми мына көздөрүнүн алдыдагы урганы, көзүңүзгө дагы. Оңго жагын. Ал эми тактар бир аз кетип калган учуру. А айтсаңыз эми. Кулактар Эмне болду? кеткен. Кулагыңызга да урдубу, э? Жерге урган. Темир менен, тактай менен, ар түрдүү нерсе менен, ар убакта эле. Мен го азыр ар жакта өткөндө уруп атат. Жанымдагы менен мурда түшкөн беш баланы Бир калыпта тургулачы. сууду куюп, Кетип калыптыр да, өтүш алтын эле. үстүнө муздак сууду куюп туруп, 6 саат тынымсыз урушуптур да. Алардын абалы кандай азыр, кабарыңыз барбы? Больницада жатышат ал ичканада. Азыр сиз Лейлекте ооруканада жатат элеңиз, э? Азыр Бишкекке кетип атасыз да, э? Бишкекке жатам. Азыр жакта направление беришти. Же мына арт, мына бөйрөктөрүм, мына кабыргалар, анан дем алышым кысыгып атат да. Ушундай жакшы өзгөрүп кете албай атам. Аппетит жок. Ошол бир жакшыраак. Эске туттуңуз дагы эме болуп атабы? Башым. Башыңызга да урган да? Потрясение мына жерде ишип кеткен. Билбейм. Азыр кичине 4-5 күндөн бери ичи кайтып атат да. Ошол бир жакшыраак лечение алып келем деп жөнөп кетип аткам.